Так, туугандар, амансыздарбы? Жалпы биздин так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокаттан сүйлөймүн кайрадан. Бүгүн буюрса 16-август 2025 жыл, аптанын бүгүн. Так, ошондо экинчи, алтынчы күндө турабыз. Ишемби күнүндө, сааттын жебеси 13:50, туугандар. Түштөн кийинки курстар, обедтен кийинки курстар ноокатта, Доскереда банкта сатып алуусу рубль 1,085 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро болсо 101,30 тыйын экен. Билесиздер, бүгүн негизи мына ушул түштөн кийин эки эле банк иштейт. Азыр бирок Капитал банк негедир бүгүн алтынчы күн эртерээк саат турган, негизи дем алыш күнү иштейт. Анан ноокатта бүгүн мына ушундай иштер болуп атат. Мына жерде, билесиздерби, мына ушундай чынар теректер болгон, чынар теректерди алышыптыр. Эми мынаны да алса керек. Так, эми болсо мен акча алмаштыруучу жерин мына көрсөтөйүн, туугандар. Рубльдин абалы 1,085 тыйын, бул жакта дагы доллар 87 сом 30 тыйын. Бул жакта дагы эле мына ушундай экен, рубльдин абалы 1,085 тыйын, доллар 87,30. Туугандар, ар бириңиздер каналыбызга катталып койсоңуздар, буюрса сиздерге мына ушундай күнүмдүк курс баалары жетип барып турат. Эми бул жерде батыраак оңдобосо, мына ушундай базар болуп кетти, жайма базарчы, көрүп атасыздарбы? Так, туугандар, чыгарылышыбызды колдоп коюңуздар класс басып.